состоялся налоговый форум. Сегодня мы рассмотрели достаточно интересные вопросы о том, каковы же итоги за 10 месяцев текущего года, как повлияли нормы нового налогового кодекса на результаты и бюджета, и на работу налогоплательщиков. Кроме того, будут рассмотрены и некоторые вопросы процедурного характера, очень важные для налогоплательщика. Это маркировка изделий, это ККМ, то есть все процедуры и инструменты, которые касаются цифровизации экономики. 10 айдын жыйынтыгы боюнча салык кызматы 165 миллиардтан ашык төлөмдөр жана салыктарды чогултту. Бул былтыркы жылга караганда дээрлик 49 миллиардка ашыкча биз чогултууга жеттик. Эми чындыгында бүгүнкү өтүп жаткан форум биринчи жолу өтүп атат. Мындай форум мурда өткөн эмес, улуттук салык форуму биз үчүн бир гана мамлекеттик органдар үчүн эмес, бул салык төлөөчүлөр үчүн дагы абдан маанилүү форум деп мен эсептейт элем. Себеби бүгүнкү күндө бул форумда 3 панелдик сессия өтөт. Биринчиси ушу салык кодекси талкуулашат, алдыда күтүүлөр кандай өзгөртүүлөр киргизсе болот. Ошо экинчи маселе стандарттештирүү маселесин, салык төлөөчүлөрдү тейлөөнү жөнөкөйлөтүү. Үчүнчү маселе бул көптөн бери көтөрүлүп келе жаткан бул салык сабаттуулугу, анан салык төлөөнүн маданияты да. Ушул салыктык маданиятты көтөрүүнү мектептерден баштасак деген ойду отабыз. Ар бир мектепте ушул салык маданиятын көтөрүү боюнча сабактар болгону суранып жатабыз. Эгерде башка мамлекеттер менен сравнивать этип кетсек, анда биздики мисалга эле келтирсек, бир гана НДС Россияда 18% болгон болсо, Кыргызстанда 12%. Налог на прибыль 10%, отсутствует налог на дивиденды. В принципе, я могу сказать, что у нас действительно очень хорошие условия для предпринимателей.